Азия балдары эл аралык спорт оюндарынын үчүнчү күнү сууда сүзүү боюнча мелдеш башталып, Кыргызстандын командасында 7 спортчу катышты. Сууда сүзүү боюнча мелдеште 15-16 жаштагылар арасында Артур Силантев менен Абдыразак Мамбетов биринчилерден болуп жарышка түштү. Алар 100 метр аралыкта эркин стиль боюнча күч сынашты. Даниэль Насреддинов 1500 метр дистанцияда эркин түрү боюнча катышып 8-чи орунду ээледи. Бул Кыргызстан курамасынан барган эркек балдар арасындагы эң мыкты жыйынтык болду. Ал эми 13-14 жаштагы кыздар арасында Алина Бекназарова менен айымкыз Айдаралиева 100 метр аралыкта эркин стиль боюнча катышты. Ошондой эле бул жаш категорияда Дария Мамешова менен Данаим Капарбекова 200 метр дистанцияда аркасы менен сүзүү боюнча таймашып, байгелүү орунга илинбей калышты. Айымкыз Айдаралиева эркин стиль боюнча 800 метр аралыкта дагы жарышка түшүп, 4-чү орунду ээледи. Бул жыйынтык кыздар арасында дагы эң мыкты көрсөткүч болду. Команданы машыктыруучу Александр Заваринский жетектеп келген. Тайквондо боюнча Кыргызстандын командасында жалпы 5 спортчу келген. Бүгүн тайквондо боюнча мелдештин 2-чи күнү, азыр саналуу убакыттан кийин 2 спортчу коло байге үчүн ат салышат. Тайквондо ВТФ боюнча Роман Тимошкин 73 килограмм салмакта күч сынашып, коло байгенин ээси болду. Ал мелдешин жарым финалдан баштап өзбек спортчусуна 2-0 айырмасында жеңилип калды. Андан соң 3-чү орун үчүн таймашууга мүмкүнчүлүк алып, орусиялык Даниил Мойсеевди 2-0 айырмасында жеңди. Турнир проходит на высшем уровне. Провел 2 боя, первый проиграл. И так как я был сразу в полуфинале, у нас здесь по олимпийской системе проводится турнир. И я должен был... В первый раунд я вышел с узбеком, проиграл узбеку. Второй раунд я вышел с Якутии. И этот раунд я выиграл этот бой. Не знаю, я мог отработать лучше. Я отработал на все 100%. С узбеком не хватило растяжки и выносливости. Подготовка проходила... На высшем уровне тренировался каждый день. 6 дней в неделю тренировки проходили. Ал эми кыздар арасында 55 килограмм салмакта катышкан Анара Ганыева коло байге үчүн таймашта россиялык спортчуга 2-1 эсебинде жеңилип калды. Ага чейин биринчи беттешинде якучалык спортчуну 2-0 айырмасында утуп алса, экинчи таймашында казак спортчусуна 2-0 эсебинде жеңилди. Кыргызстандан келген 5 тайквондочунун арасынан Роман Тимошкин коло байгенин ээси болду. Анан жарым финалда өзбек спортчусуна жеңилип калды. Бул беттеш тууралуу айтып берсеңиз. Биринчиден Кыргызстан мамлекетибизге, элибизге, жерибизге баарына салам айтабыз. Ооба, Тимошкин Роман за выход финал тилекке каршы утулуп калды өзбек спортчуга. Өзбек атаңдашыбыз дагы аябай жакшы даярданып келген экен. Тилекке каршы утулуп калдык. Бирок утешительный бойдо олимпийский система менен коло байгеге кайра Тимошкин Роман иштеди. Иштеп коло байгеге болду. Жаңы эле биздин айымдардын арасында дагы бир спортчубуз коло үчүн күрөшүп, бирок тилекке каршы жергиликтүү спортчуга жеңилип калды. Бул беттеште 1-1 кылып теңдей алган, 3-чү чечүүчү раундда жеңилип калды. Эмне жетишпей калды? Каныева Анара дагы полуфиналга биринчи бойду утуп полуфиналга чыкты. Полуфиналдан финалга казак спортсменге утулуп калып тилекке каршы чыга албай калды. Анан ошондой эле коло байгеге азыр аракет кылып иштеп тилекке каршы иште албадык. Даярдык, менин оюмча буюрса эми дагы даярданабыз. 5 спортчуну алып келдиңиз. Башка спортчуларга дагы кыскача токтолуп кетсеңиз, негизи команда кандай даярдык менен келген, окуу машыгуу жыйыны өттүбү эле, анан бул мелдешке келген спортчулар кантип тандалып алынган? Бул мелдешке келген спортчулар ошо Кыргызстандын чемпионатынын негизинде тандалып келишкен. Даярдык болгон, жакшы даярданганбыз.
5 спортчунун арасынан көлү спортсмендер жакшы эле байгеге ээ болуш керек болчу. Эми тилекке каршы утулуп калдык. Дагы даярданабыз буюрса. Биз дагы буюрса алдыдагы мелдештерде жакшы ийгиликтерди көрсөтөт деген ишенчтебиз. Тайквондо боюнча Кыргызстандын командасы биздин капчыкка дагы бир коло байге салды. Адинай Курманова, Талай Шабданов, УТРК Спорт.